Биз азыркы учурда ветеринардык дары каражаттары жана тобут кошумалары борборунун алдындагы лабораториянын аймагында турабыз. Лаборатория Бишкек шаарынын Пригородный айылында жайгашкан. Министрликтин колдоосу менен лабораторияга жаңы, заманбап лаборатория курулуу иштери башталды. Лабораторияга республикалык бюджеттен 153 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, ал жакта жабдуулар, эмеректер, лабораторияны куруу иштери жалпы каралган. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп аткандагыдай, жер иштери бүткөрүлүп, фундамент курулуп, пайдубалы тургузулду. Лаборатория үч кабаттан туруп, 2200 метр квадрат аянты. Жалпы лабораториянын эң негизги максаты ветеринардык дары каражаттарын жана тобут кошумаларын сапатын, коопсуздугун аныктоо болуп саналат. Кудай буюрса, план боюнча 2026-жылдын аягына чейин лаборатория бүткөрүлүүсү күтүлүүдө.